Саламатсыздарбы, кыргыз элим, амансыздарбы, эли журт, кандайсыздар? Бүгүн биз ушул Үмүталиев Султанга дагы да ушу кабар алганы келдик. Тилекке каршы, Кара Чолок айылына бара алган жокпуз. Инибизди Жалал Абад шаарына эле чакырттык. Ушул ден соолугунун начарлашына байланыштуу биз Индия мамлекетине жиберип атканбыз. Сумма 18 000 доллар. Ушул жигитке ушу кайдыгер карабаган инсандар дагы да болсо ошо жардамыңыздарды аябасаңыздар, жакшы болмок. Бүгүнкү күндө ушул Султанга иштелип аткан, 18 күндүн ичинде иштелген акча 40 000 сом болуп атат. Ушул 40 000 сомду ушу Султандын өз колуна тапшырып койсок, мына жерде эми бир аз туура эмес болуп калып атат. Тыйыны дагы бар жогу эсептелген, акча дагы эсептелген. Ушу колуна тапшырып койсом, ушул пакет эле боюнча ичинде ушу акча бар жогу тыйыны менен бар экен. Өзүңдүн ушу бир эки ооз сөзүңдү сүйлөп койсоң. Урматтуу кыргыз элим, рахмат ушунчалык жардам берип атканыңыздарга. Ошол чоң рахмат, иштериңиздерге ийгилик, Алла ыраазы болсун сиздерден. Алла ыраазы болсун. Ушу ысыктын, сууктун күнүнө карабастан иштеп аткан биздин волонтерлорубузга рахмат, ушу эли журтубузга рахмат, ушунча жардам берип аткан баарыңыздарга. Ушу орозонун күнүндө орозоңуздар кабыл болсун, Аллахым сиздерден ыраазы болсун.